Кээ бир аялдардын ачуусу өтө тез келет, билесизби? Ал ички жан дүйнөсүндөгү, сезимдериндеги болуп жаткан нерселерди түшүндүрүп айтып бере албайт да. Өтө жакшы аял, андан өтө жакшы эне чыгат, өтө жакшы жубай чыгат. Ал күйөөсү үчүн, балдары, семьясы үчүн баардык нерсени кылат. Болгон ичиндеги нерселерди ошол ачуусу менен чыгарып, кээде бакырып, кээде бирдекени уруп берип, кээде пыяланы ыргытып берип, ошентип билдирип, байкатып коет да. Ал ошол нерсени көрүп, эркек киши башка жубай издеп, өмүрлүк жолдош издеп, башка жерден өзүнүн нерсесин издеп калат да. Жок, бул туура эмес. Ал андан өткөн алтын баалуу нерсе жок, андан өткөн алтын баалуу аял жок. Болгону ошол ички нерселерин сизге мындай толук түшүндүрүп айтып бере албайт. Ошол ачуусу менен келип, ачуусу менен, нерв менен, эмоцияга берилип, тез бирдекени кылып бере турган кээ бир ушундай аялдар болот. Булар өтө жакшы, баа жеткис аялдар болуп эсептелет. Ошондой экен, кимдин аялы ушундай боло турган болсо, ачуусу тез келе турган болсо, анын ичин билбейсиз, анын жан дүйнөсүн билбейсиз. Болгону ичиндеги нерселердин жайып, жаныңызга дасторкон кылып коюп бере албайт да.